Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга карагылачы, өтө чоң бээ чыгып атат. Европадан келген славянка бээ, жакын бооз экен, туугандар. Жылы 2017 экен, туулган жылы. Бою 1,76 экен. Бээнин чоңдугун карагылачы, жаныбар, машалла, көз тийбей. Курсакты карагыла, туугандар, өтө жакын калыптыр. Может, бир айдын ичинде тууат деп атыр. Эми точно убактын билбейт да. Эми бир айдын ичинде тууйт дейт. Курсагы, желини, бар жогу даяр экен. Жаныбар көз тийбесин, туугандар. Жакшы бээ кылам, буюрса, кулунду алам дегендер болсо, туугандар, билесиңер, туугандар, Европа жылкысынын кулун эле өзү бир канча акча турат. Бул ошол жактан бооз келди, достор. Европадан келгенине эч канча болбоду. Бээнин ден соолугу баары жакшы келди. И дагы желини дагы салып коюптур, достор. Буюрса, жакын экен. Буттары баары таптаза экен. Кашкасы узун кашка экен. Асхатке, мунун баасы канча болот эле? 18,5. 18,5, э? Баасын уктуңар, туугандар. Доставкалар болот, Асхатке? Болот. Адрес: Бишкек, совхоз бер, совхоз Фрунзе, э? Совхоз Фрунзе турат. Мына, сорунда түстүктөрүн карагыла, туугандар. Бээ өтө чоң бээ.